Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Насырдин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылынан салам айтабыз. Чештөбөдөн өзүңүздөр көрүп турган беш кашка келишкен бир сындуу, күчтүү ат сатууга чыгат экен. Маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Асамидинге келип калдык. Асамидинден чыкмакчы мына атты байкаңыздар. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Кандай ат болду, эми маалыматына чогуу күбө болобуз. Мына атты байкаңыздар жакындан, мүчөлөрүн тартайлы. Ат жаккан болсо, байланышасыздар аттын ээси менен. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, рахмат, ака. Ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Шүгүр, шүгүр, ака. Аттын зору, жоон жолпу, бычымдуусу чыгат экен, беш кашка келген. Чаткаяктары дагы палбан аты өңдөнөт. Аттын жашы канчада? Аттын жашы 7 жашта толду. 7 жаш. Ооба. Мындай мүчөлөрүнүн тартайлык, азыктары таза э? Азыктар таптаза, рахмат, ака. Мына кашкаларын дагы көрүңүздөр. Бою канча чыгат, породасы кандай аттын? 65, ака. 65кө өлчөп алат алган адам. Биз жоон жол. Карабайыр менен Абакан аргын, ака. Карабайыр менен Абакандын аргыны. Курама темир куч болот дегендей, аргын. Аргын, ака. Аргын аттар баягындай күчтүү болот деп калчу эле. Аттын көшүн караң, рахмат, ака. Өтө көчмөл палбан ат экен э, моюндары да жоон моюн. Бою 65 чыгат. 1,65ке өлчөп алат. Ат улак көргөнбү? Кандай улактарга салым чабылган болсо? Үйүрү кандай? Улактарда чабылып жүрдү, ака. Торпок улактарда. Торпок улактын аты. Тааныш эле бир досуман алып келдим муну. Кличка коюлду, коюлбадыбы? Эми өзүнө карап эле Ахиллес деп койдум. Ахиллес. Ооба. Мына Ахиллести көрүңүздөр, туяктар мүчөлөрүн жакындан. Нарака бурчу эми муто чабандес. Сан көчтөрүн дагы көрүңүздөр, үстүлөрү да тола окшойт а. Моюнду караңыздар, мына моюнга өзүңүздөр баа бериңиздер. Үчүм сынды берип коюптур. Ахиллес деп өзүнүн эмесине койдуң. Ооба. Тээп тиштебейби, жаман өнөрү жок бекен? Жоош, жоош, ака. Булга жоош, тээп тиштебейт. Жок, тээп. Жеңилдигин көрдүк, дагы көрсөтөбүзбү көрүүчүлөргө? Ооба, бир кой беребиз азыр. Бир кой беребизби? Ооба. Башта таштабайт экен э жаныбар. Ооба, ушу келеге эми ушу жылоодо барат, ака. Келеге дагы жылоодо. Торпок улакта текшерилди, оламан улакта. Чоң торпок улактарда чабылып жүрөт, ака. Торпок улактын аты. Ооба, өзүбүз көрүп билип жүргөн ат да. Мындай баягындай кол бала эле атпы? Бул почти досуман эле келди. Мындай сынак аттардан деген э. Аттардан. Секен бастырчу эми, секен мындай узактан жакындан көргөн көрүүчүлөрүбүз бар. Ахиллес деп туруп койдук дедиң. Ооба, ака. Кайтар эми, чабандес. Мындай Болду, болду. Жылоолору бир жылоологонуңда башты көтөрөт экен э. Ооба, ака. Мындай алып келсең эми жакыныраак, аяктар ылай болуп кетти өтөйүн десем. Кабакты көрүңүздөр, атты мындай палбандыгын өзүңүздөр байкаңыздар. Стойка, мүчө. Ахиллестин баасын айт эми. Ахиллестин баасын, ака, келгенине карап жакын кылып коем. Келген баасына карап туруп. Ооба. 4500 доллар. 4500 доллар. Ооба, аз маз кем болот, ака. Азыраак кеми бар. Сүйлөшүүлөр болот. Номерлерди айтып өтсөң. 508 менен. +996 508 менен. 73. 73. 60 05. 60 05 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ахиллести колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Мына Ахиллести өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ахиллес жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланыша бересиздер. Мына чабандес дагы кайтарып айдап койду. Саламатта калыңыздар.